Жамандык менен эле Алла сынабайт экен. Жакшылык менен дагы сынайт экен. Ишиңизди жүргүзүп сынайт Алла Таала. Ошондо унутуп калбаң Алланы. Мал, мүлк, байлык, бийлик берип, мансап берип сынайт. Ошондо унутуп калбаң Алланы. Алып койгондо го эстейсиң. Я. Кичине байлыкты алып койду, ишиң жүрүшпөй калды, эстейсиң. Мансап, бийлигиң алып койду, эстейсиң. Ден соолукту алып койду, эстейсиң. Кудай сактасын, бала чака, туугандан бирөө жарым алып койду, эстейсиң. Бирок бергенде эстебей калып атпайсың. Аалымдар айтат, жамандык менен Алла сынагандачы, сыноодон өтүш оңой экен да, өтүүчү. Бирок жакшылык менен сынаганда сыноодон өтүү кыйыныраак экен да. Ооруп атканда сыноодон өтүү жеңил. Ооруган Алланын неаматы. Алладан сурабаш керек, бир келип калса, кыжаалат.